Мен сени артыңан эле кечээ кубалап жүрө бермек элем, бойго чыга бер, бойго чыга бер деп. Мен башка кылар ишим жокпу? Конкретно жооп бер. Жооп бербесең, знак молчания — знак согласия дейт. Сен ким экениңди анда билесиң да. И өзбек эли да билет, Кыргызстан да билет ким экениңди. Кыргыз эли билет сен юбкачан экениңди. Сен юбкачан жаралгансың. Просто адашып шым кийип алгансың. Юбка сеники. И бул жерде улуттар аралык вопрос болбош керек. Сен анан мен организаторлордон аябай сурангам, мага ошо рингке эле киргизип бергиле депчи. Болду, восьмиугольник кирип, эшик жаап бергиле деп. Ошол жактан мен сени менен расчет кылып алам. Анан сен Ташкентте урушалы, Дастан, дедиң. Хорошо, мен Ташкентке барайын. Анда айт сен. Анда айт сен. Мен сени Кыргызстанга чакырбай элем да. Сен Кыргызстанга келе албайсың. Сен Ташкентке чакырдың. Анда айт сен, мен, Дастан, мен Казакстанга бара албайм, Кыргызстанга бара албайм, Москвага бара албайм. Мен только Ташкентте өз үйүмдө урушам деп айт. А мен намыс үчүн сенин үйүңө барып урушканга даярмын. Же болбосо жетинчи мен кикбокс боюнча дүйнө чемпионумун. Сенин шансың көп. Сен тажрыйбалуусуң. Туурабы же туура эмес деп атамбы? А мен ишенем үмүткө. Надежда деген бар Кыргызстандачы, вера и надежда. Мен ошого карап, жакшы намыс үчүн бекем турам деп, жакшы бойго даярдандым. Мен даярмын азыр. А сен ушул күнгө кадar качып жүрөсүң. Сага организаторлор чалат, бойду кабыл ал десе, мен тиякта урушам, биякта урушам, анан бутум ооруп атат, тиягым ооруп атат, баягы тычкан көтүн көрүп аксайт деген сөз бар. Эми 7-январда боло турчу бойго дагы конкретно ответиңди бербей атасың. Сен жок деп да айтпайсың, ооба деп да айтпайсың. 7-январда Москва шаарында боло турчу бойду кабыл ал. Сага срок. Бүгүн 21-ноябрь, саат 2 болду. 2019-жыл. Ушунун 25ине конкретно жооп бер. Чыгам же чыкпайм деп. Ассалому алейкум. Урматтуу кыргыз элим, ассалому алейкум. Өзбекстан. Мындан 3 ай мурун Нурсултан Нурзубаев кыргыздарга шек келтирип, силер итсиңер деп, дагы башка сөздөрдү айтып, намызга шек келтирген, улуттар аралык вопросту көтөргөн. Бул боюнча шариятта да келет. Биз бөлүнбөшүбүз керек. Мен нацизм эмесмин. Мен просто өз мекенимди, элимди жакшы көрөм. Мекенимди, элимди коргоонго даярмын. Кайсыл убак болбосун. Сен телефон аркылуу вызовду кабыл алдың. Аны элдин баары көргөн. Сага организаторлор чыгышты. Уже андан бери 3 айдан бери сени менен сүйлөшүп атып, организаторлор чыгышты. 22-декабрь Москвада боло турчу турнирге макулдугуңду бер деп. Десе, сен аябай көп акча сурадың. Андай акчаны сен өмүрүңдө да көргөн эмессиң. Өмүрүңдө да канап көргөн эмессиң. Мен киммин? Мен, во-первых, весим аз сенден. Во-первых, мен 7-январда бойду кабыл ал. Ответин күтөм. Ответ бербесең, анда сен ким экениңди билесиң да андачы. Все. Кыргызстан менен Өзбекстан мамилеси жакшы. Бир тууган, бир туугандай мамилеси бар. Ал кала берет. Просто шаак окшогон шакалдар чыгат да ортодочу. Ошолорду эми түшүнүңөр да. Все, ассаламу алейкум, кыргыз элим, ассаламу алейкум, Өзбекстан.